Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мына өзүңүздөр байкап көрүп атканыңыздардай мен Nexia катары жака келдим. Азыр ушул жакта Nexia 1, Nexia 2 жана Lanos'торду тарткан аракет жасайм. Дагы бир айтып кетчү нерсе, көпчүлүктүн суроолору боюнча комментарийде Nexia'ны көбүрөөк деле тартып берип туруңузчу деп, жана биз дагы өзүбүз карап көрүп чындыгында Nexia'га болгон суроо талап көп экен. Ошого байланыштуу мен көбүрөөк тартканы, убактысын көбүрөөк кылганы аракет жасайын. Дагы деле ушундай колдоп кубаттап видеобузду акырына чейин үзбөстөн көп көрүп туруңуздар. Биз сиздер үчүн дайыма ушундай тарткан аракет жасай беребиз. Андай эмесе баштадык. Алгач бул ушул кызыл түстөгү Nexia 2'ден баштайлы. 4 дөңгөлөө тең зимний да, шиповый экен. Протекторлору жакшы эле. 2011 гидравлика бар. Транзит номерде экен. Телефон номерлери 705-53-53-11. Айтылыш баасы 180 000 сом деп атат. Ички салону айнектери эле ручной эле көтөрүлөт экен. Дагы бир Nexia 2 баасын башында эле айтып коеюн, 170 000 сом деп атат. Туманниктери бар экен кошумча. Мында 4 дөңгөлөө тең зимний да, шиповый. Мынандай титан литый дискте 2010, объему 1.5. Телефон номерлер 553-35-35-92. Мунуку дагы айнектери ручной көтөрүлөт экен. Nexia 1 160 дедиңби? 170 000 сом деп атат экен. 2006, объему 1.5, телефон номерлери 557-57-70-93. Төрт айнеге тең электростекло подъемник деген. Chevrolet Lanos 2005, объему 1.5, телефон номерлер 222-78-99-83. Айтылыш баасы 110 000 сомдо атат. Айнектер жөнөкөй эле көтөрүлөт экен, механический подушка безопасности бар экен, эмеде айдоочуда айырмачылыгы ушунда. Nexia 2 жылы 2008, объему 1.5. Кагазынан жазылганына окуп кетейин: простой двигатель, полная комплектация, электропакет, гур, кондиционер, центральный замок, новые шины деп жазып коюптур. Баасы 210 000 сом. Телефон номерлери 555-70-30-70-60 экен. Аркыңкы жагына урушум. Машина жакшы эле, мындай таза көрүнөт сыртынан. Ички салонду бир көрсөтүп коёлу. Ичинен деле жакшы. Nexia 2 4 дөңгөлөө тең зимний да, шиповый. 2011, объему 1.5, телефон номерлери 770-661-33-11. Айтылыш баасы 160 000 сом деп атат. 140 000 деп атат анам. Болушу 140 000 бир сом кеми жок деп атат. Мына ички салону. Lanos 1.
Я лавнос екіке, да, бұ? Украинадан шыққан, да? Заз болып қалады бұлар. А, заз екен. 2007 объемы 13 телефон номерлер 556 40 10 46. Айтылыш болса 100 000 сом. Украинадан шыққан екен. А, Nexia 2. Жылы 2012. Басында жазып қойды 120 000 сом деп. Телефон номерлері 550 556 22 21 24. Батизге алмашу жолы бар екен, да? 0554 Бишке салону 20 06 0554 46 23. Nexia 2 0702 23 25. Урматтуу көрүүчүлөр, биз мен көбүнчөсү айтылыш эле баасын эле айтып кетем. Себеп дегенде сатып албаганда эми машина көпчүлүгүнө кызыксыз болот экен, ээсине мындай кеми бар деп сурай бериш дагы. 2010 объему 15 телефон номерлери байкалбай атса 553 75 77 71. Айтылыш баасы 160 000 сом. Nexia 1 2007 объемы 15 телефон номерлери ээсин. Срочно деп жазып койуптур. Айтылыш баасы 80 000 сом. Төрт айнек тең электростеклоподъемник экен. Кондиционер барбы же жокпу? Жок, а? Мына Nexia-лар чындыгында көп. Ошого байланыштуу мен мына узун видео кылып чыгарып берип атам. Бир баш ушин дарбазадан экинчи баш дарбазага чейин ушулардын баардыгы тең эле Nexia болуп кетет. Көргөнүңүз бар. Nexia 2 2008 объемы 16 телефон номерлери 557 55 10 72. Айтылыш баасы 150 000 сом деп атат. Ички салонда бир көрсөтүп коеюн кыскача. Айнектери электростеклоподъемникте көтөрүлөт. Nexia 2 транзит номерде Россиянын. Жылы 2012 объемы 15 телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы 135 000 сом. Nexia 1 2008 объемы 15 телефон номерлери байкалбай атса 999 56 00 75. Коробка механика. Айтылыш баасы 120 000 сом. Nexia 1 российский транзитный номерде 2007 объемы 15 телефон номерлер 554 63 10 19. Айтылыш баасы 150 000 сом. Төрт айнек тең электростеклоподъемник деген. Гидравлика бар, а? Мунун комплектациясы дагы жакшы экен. Кондиционери дагы бар экен кошумча. Жакшы. Nexia 1 баллондор мынандай лети дисте экен. 2004 объемы 16 телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы 140 000 сом деп атат. Nexia 2
ички салону, 4 айына тең электросеклоподъемникте электропакет экен.